Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү оюндун катышуучулары, урматтуу коноктор, күйөрмандар. Ушул биз, Кыргыз Республикасынын көк бөрү федерациясы, ушул быйылдан, былтырдан баштап жаңы форматтагы оюндардын киргизип атканбыз. Ошол эле айыл өкмөттөр ортосунда турнир жана райондордун ортосунда, муундардын ортосунда. Кудай буюрса, быйыл биз биринчи дүйнөнүн чемпионатын да уюштурууга календарьдык пландарга киргиздик. Ушул бул айыл өкмөттөр турнири бүгүнкү күндө Кыргызстанда баардык областтарда өтүп жатат. 235 айыл өкмөттүн эң мыкты айыл өкмөтүн аныктайлык деген максатта өткөрүп жатабыз. Албетте, биздин Сары Өзөн, Чүй абдан мындай көк бөрүчүлөргө, абдан мындай жакшы көк бөрүчүлөр чыккан, жакшы клубтар, командалар чыккан. Тарыхка кичине токтолуп кетсек, атактуу биздин учурда, мисалы, «Рассвет» командасы ушу Сары Өзөн, Чүйдөн чыккан, «Дордой» командасы, «Бөрлүү», «Кожомкул», «Кабылан», «Суусамыр», «Сары Өзөн» командалары ушул Сары Өзөн, Чүйдөн чыккан. Баардык ушул жерде турган биздин күйөрмандарга, ушул биздин балбандарга ушундай командалар Сары Өзөн, Чүйдөн дагы дагы чыга берсин. Бүгүнкү оюндо күчтүүсү утсун, баарыңыздарга ийгиликтерди, жакшылыктарды каалайбыз.